Не только сейчас проблема в городе, да, скажем, она, можно сказать, круглогодичная. Ну, зимой еще более-менее, когда частники не поливают, не занимаются поливом своих огородов, вода еще более-менее хорошо идет. Вот в летний период у нас начинаются танцы бубном вокруг ситуации с водой, так как временами напора мало, что на 3-4 этажи вода не доходит. Сами понимаете, что лето, жара, воды нет, это очень причиняет большой дискомфорт для жизни. Как вы видите, вот у меня запасы воды в баклажках. Ну, извините меня за подробности, элементарно в туалет сходить тоже проблема. Потому что у нас здесь на улице такого нету туалета, как участников. Вот такой дискомфорт, вот такие проблемы. Думал, что здесь воды сейчас нет. Вот за это вот взял воду, сейчас сюда шел, чтобы попить. $493 сома. Я на даче больше воды пользуюсь, и мне никогда в жизни вот столько сумма не приходит. А он, здесь воды у него нету, и ему вот, смотрите, вот, 493 сома. Откуда вода? Мезгилде бизде 70% десек болот. 70% шаар тургундары счетчик менен камсыз болгон. Анын үстүнөн көп кабаттуу үйлөргө да азыр счетчик коюуну биз пландаштырып жатабыз. Союз малында Сузак районунун тегерегиндеги болгондугуна байланыштуу теплица бар болчу, бул жакта теплицадан алып өтүлгөн эле турбалар ушактар эле. Анан акырындап анан баягы шаар адамдар население көбөйгөндүгүнө байланыштуу теплица өзүнүн баягы ремонт мастерской тарабынан кыйналгандыгына байланыштуу биз шаарга өткөнбүз. Азыр шаардык суу водоканалдан биз колдонобуз сууну. Биз ошондон бери баштап эле биз суу өтө проблема эмес бизде. Себеп дегенде өчсө деле бир убактылуу өчөт, анан кайта жанат. Ушул счетчик коюу маселеси көтөрүлүп жатат. Бизге извещение келген, ошо счетчикти сатып аласыңар. Сатып туруп, сатып алып койбосоңор сууңарды өчүрөбүз деген предупреждение келген. Счетчик ошо жазылган проекттин ичинде включительно болуш керек да, элге эмес, элге бесплатно коюп бериш керек булар. Азыр адамдар ала албайт. Почему? Потому что эч ким иштебейт. Уже пандемиядан баштап базарлар деле кымбат, бар жок кымбат.